Эми, брат, алыс болсоң, эмне кыл дейсиң анан? Ежи мына бардык, аз эле киши болдук, тойдук, жедик. Мына анан беш бармактын пайдасы мындай болот да, көрдүңбү? Ежи карачы, кебетем кандай болуп калды, чисто монгольский мындай брат болуп калдым да. Оңой дейсиңби 1,5 тонна беш бармакты жегенге? Араң жедим, ежи, эч кимге жегизбей койдум. Баарынын жүрөктөрү түшүп калып, мен мэ десем эле жүрөктөрү түшүп. Мына баламды көрөсүңбү? Мына бул да беш бармак жеп, бул да беш бармак жеген. Карачы, кебетеси, 1 тоннаны ушул жеген, а 200 килограммды моногул жеген. Кебетесин көрдүңөрбү?